Философия илимдеринин доктору, профессор, окуу иштери боюнча биринчи проректор Кулназаров Арстанбек Карамырзаевич агайыбызга сөз кезегин беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин жаш достор, кымбаттуу профессор окутуучу жамаат! Биринчиден, баардыгыңыздарды бүгүнкү Билим күнү менен жана кечээ күнү өтүп кеткен Кыргыз Республикасынын 25 жылдык юбилейи менен ректордун атынан, Чаткалбай Кененбаевич азыр иштери менен келе албай калды ректорубуз, ректордун атынан, жалпы коллективдин атынан, студенттердин атынан, ушул жалпы чоң жамаат болгон биздин жамааттын атынан сиздерди куттуктап кетейин. Экинчиден, бүгүн мына Билим күнү болуп отурат. Баардык жаштар мына биринчи класска барышып атат, биринчи курска келип отурат. Биринчи жолу университеттин эшигин аттап, студент, башкача айтканда, бир чоң университеттин студенти болуп отурасыздар. Бул жерде баса белгилеп кетели, бүгүнкү күндө билимге болгон мамлекеттин талабы абдан күчтүү болуп атканын сезип атасыздар. Сиздер тандалып келдиңиздер, жогорку балл алып, ошол жогорку балл менен бюджеттик орундарга, ошондой эле контракттык орундарга студент болуп келгениңиздер биз үчүн сыймыктуу жана биз сиздерди татыктуу, сиздерге татыктуу тарбия берип, татыктуу билим берүүгө университеттин окутуучу профессордук жамааты дайыма дилгир экенин мен айткым келет. Мына быйылкы жыл, өзүңөр көрүп отурасыңар, абдан окуяларга бай жыл болуп отурат. Биринчиден, 25 жыл деген бул оңой убакыт эмес, эгемендүүлүктүн 25 жылдыгы. Ошондой эле Кыргыз Республикасында Тарых жана маданият жылы деп быйыл мына абдан көп окуялар болду. Ошондой эле Көчмөндөр оюну өткөрүлүп атат. Жакында Кыргызстанда ШОСтун саммити өткөнү турат. Кыргызстан абдан көп окуяларга бай. Ошонун ичинен Ошто мына көп өзгөрүүлөр болуп атат. Эгерде мурун Ошко келип жүрсөңүздөр, азыр Оштун көчөнүн таза экендигин, Ош шаарынын гүлдөп өсүп аткандыгын, Оштогу университеттердин дүйнөлүк университеттерге чейин мындай деңгээлге жетүү үчүн аракеттерин көрүп атасыздар. Биз дагы сиздерди ошондой деңгээлде күтүп алышка даярданып атабыз. Бизде материалдык техникалык база абдан жакшы, окутуучу профессор жамаат профессионалдык жактан жогорку деңгээлде. Бул жерде, ушул корпуста үч факультет жайгашкан. Мен азыр ошол факультеттердин атын атап, анан тааныштырып кетейин. Университеттин эң чоң факультети бул жерде тарых филология факультети. Ал жерде тарых, кыргыз тил, орус тил, англис тил адистиктери боюнча даярдалат. Ал факультеттин деканы бул жерде мына эжекеңер турат, философия илимдеринин доктору, профессор Аида Тынайбековна Балтабаева. Эжеке, бир кадам артка таштап койсоңуз. Мына андан кийинки чоң факультет каржы экономика факультети. Факультеттин деканы экономика илимдеринин кандидаты, доцент Урайымов Нурлан агайыңар. Андан кийинки эң чоң факультетибиз бул юридика бажы факультети. Деканы юридика илимдеринин кандидаты, доцент Көкөева Алмагүл эжекеңер. Андан кийин бир топ агайларыбыз, проректорубуз азыр бир мероприятие менен кетишти. Бул жерде эл аралык деңгээлдеги университет болгондон кийин эл аралык иштер боюнча проректорубуз, техника илимдеринин доктору, профессор Анваржан Усманжанович агайыбыз турат. Агайыбыз бир мезгилде бул жерде 5 жыл ректорлук кызмат атаган киши, кадыр барктуу биздин университетте. Бул университетте мына бул жакта эжекелер, кафедра башчылары турат. Азыр өздөрү кирип, баардыгын тааныштырат. Эми аттарын мен азыр айтпай коеюн. Мына бул жакта факультеттин, бул жакта ага эжекелердин баардыгы турат, сиздерди күтүп атышат. Дагы бир жолу биздин университетке кош келиңиздер, жакшы билим алгыла, татыктуу студент болгула. Ак жол силерге, жолуңар ачыксын, рахмат. Биз ушул университетке балдарыбызды атайы окууга кетелеп келип, алып келип отурабыз. Эмне деп кетем эми? Бүгүнкү 1-сентябрь, Билим күнү майрамыңар менен куттуктайм, студенттер, абитуриенттер. Жана ошондой эле мен силерден күтөм, жакшы адистер мыкты ийгиликке жетишет деп, жакшы каалаган ой максатыңарга жетет деп ойлойм. Биздин ошондой эле кийинки куттуктоо үчүн сөз. Дагы деле кабыл алынган биздин студенттердин атынан юридика БАЖы факультетинен Калдарбек кызы Жипарова сөз кезегин беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер, ага эжекелер! Сиздердин бүгүнкү билим күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга ыйман, жакшылык, пайдалуу илим каалайм. Илим менен билимге ушунчалык умтулалы, эч качан биздин университеттин студенттерине эч ким жетпей турган болойлу. Рахмат. Рахмат.